Салам, достор! Биз «Кут Курулуш» компаниясынын офисиндебиз. Эсиңиздерде болсо, «Кут Курулуш» компаниясы муктаждар үчүн батир ойнотуп, беш жараныбыз, муктаж болгон жараныбыз беш батир утуп алган. Азыр биз ошол жарандардын, мекендештерибиздин үйлөрүнө барып, үй жайы менен таанышып, жашаган жерлерин көрүп, алар утуп алган ошол батирлерди колдоруна тапшырып келебиз. Кутман, салам алейкум! Кеттикпи? Биз Дилбар эженин жашаган жерине келдик. Азыр утуп алган ошол батиринин документтерин, белектерин тапшырабыз. Саламатсызбы, Дилбар эже, кандайсыз, жакшысызбы? Биз «Кут Курулуш» компаниясынан келдик. Кечээ биз менен байланышканбыз розыгрыш боюнча. Кирип кетиңиздер, утуп алсаңыздар, ошону вручение кылалы деп келдик. Үйүңүздөр кут болсун, эжеке! Чоң рахмат! Куттуктайбыз! Алла ыраазы болсун! Куттуктайбыз! Кантип «Кут Строй» компанияны негиздеген Жоомарт байкеге аябай чексиз ыраазычылыгымды билдирем. Мен былтыры катышып калгам, мен ошондон катышып, анан Жоомарт байке айтып аткан болчу: «Ким утпай калгандар капа болбогула, кудай буюрса, эмки жылы дагы 10 үй ойнотобуз», — деп. Беш баланын апасы болуп, аракет кылып, мени катарга кабыл алгыла деп өзүм баргам «Кут Стройго». «Кут Стройдун» элдин кылган жакшылыктарына мен көрүп, билип, ишенип, элди колдоп, компанияны колдоп, аябай жакшы поддержка кылып, колдошубуз керек мындай компаниянычы. Негизи «Кут Стройго» кудайым береке берсин, бизге окшогонду да эстеп, элдин катарына кошуп, эл кылып, үйлүү кылып жаткан үчүн мен аябай ыраазымын. Чоң рахмат! Мен өзү Баткендин кызы болом, мен жөнөкөй эле офисте иштеймин. Негизи 2005-жылдан бери квартиралап жашап келатам. Балдар менен үйүм болсо деп ниет кылып, көптөн бери келатам. Мен сыртта терезе жууп жүргөм. Кийин сүйлөштүңүздөр, э? Ооба, анан тээ чуркап алып келгенден кийин Жоомарт байкенин үйүн угуп, кыйкырып, ыйлап, калчылдап, суу алып келип, суу чачып болуп, толкунданып жаткан кезим болчу. Ишенбей, чынбы, чынбы деп кайра кайра сурадым. Максутова Дилбар деген эжеке. Алло, саламатсызбы, Дилбар эже? Үй утуп алдыңыз, куттуктайм. Куттан. Чын чын. Чын чын чын. Ошол. Эми ишендиңизби, эжеке? Ооба, ишендим. Аябай. Алдыңыздар болсо, үй сизге оформленный уже. Чоң рахмат, алла ыраазы болсун. Биринчи батирдин жеңүүчүсүнө келишимдерди тапшырып чыктык. Бул жерде жашайт экен. Биз эми экинчи жеңүүчүгө кеттик. «Кут Курулуш» компаниясынан экинчи батирди утуп алган муктаждардын арасынан Айсулуу Султанова деген эжекебизге баратабыз, э? Достор, биз Айсулуу эженин үйүнө келдик. Азыр «Кут Курулуш» компаниясы тарабынан бериле турган батирдин документтерин тапшырабыз. Айсулуу эже, сизби? Тура эле келдикпи, адашпай эле? Бул дагы аябай катуу, абдан жакшы сүйүнүч. Ошо дуба кылып жүрдүк, ошо жакшы таза өтсө экен, именно муктаждар алса экен деп, ошо Аллахыма үнүбүз жетти, дубаларыбыз жетти, альхамдулилля. Силерге Аллахым ыраазы болсун. Менин үч балам бар. Балдарымдын атасы өтүп кеткен, уже 2 жыл болуп калды. Өзүм тарбиялап, өзүм эметем. Кол эле коюп берем. Ошол жерге кол коюп бересиң. 35 тарды койдук баарысына. Достор, биз азыр үчүнчү жеңүүчүнүн үй батиринин документтерин тапшырганы келдик. Уезалиева Зураб эже. Зурова эженин жашаган жерине келдик. Саламатсыздарбы! Сүйүүңүздөр кут болсун, куттуктайбыз. Неожиданно барып келиңиздер. Эми биздин иштеген жерибиздин тарыхы абдан чоң, 102 жыл болду. Ошо балдар үйүндөчү. Балдар үйү, э? Балдар үйү. Ошо өркүнүңөр өсө берсин, ушу куттан уланып, ушу кутка кут келе берсин, берекеси менен болсун. Ушу Кут компаниясы ушу боос болсун, баягы кыргыздын жалпак тили менен айтканда. Кандай эне турса да, ошол энеге чоң рахмат, таазим ошол энеге, сиздерге. Эки договор эки образецтин. Үйүңүздөр дагы куттуу болсун. Рахмат, чоң калды. Рахмат. Үйүңүздөр, куттуктайбыз. Муну көтөрүп, азыр эме кылам дагы, ушу силердин атыңыздардан, өзүмдүн атымдан ушу балдардын списогин алып. Кийинки жеңүүчүсү Мирзалиева Зурагүл, Зурагүл экен. Алло, саламатсызбы, кандайсыз, жакшысызбы? Мен Кут курулуш компаниясынан чалып атабыз. Сиз квартира утуп алдыңыз. Ушу биз Кут курулуш компаниясынан чалып атабыз. Зурабы эже, сизби? Рахмат. Каерде иштейсиз? Мен балдар үйүндө иштейм. Кудай Таала колдоп, сизди 10 000 деп колдоп, чоң ниет кылган экенсиз, үйдү утуп алдыңызбы? Бул ушу сизге, компаниянын сизге чоң бир белеги болсун. Ушунун артынан дагы көптөгөн сизге жакшылыктар келсин, эже. Ишиңиздерге ийгилик, дагы мага окшогон муктаж үй бүлөлөргө ушундай үйлүү кылып сүйүндүргөнүнө, кубанычына себепкер болуңуздар. Гүлсен эже, сиз квартира утуп алдыңыз, куттуктайм Кут курулуштан. Ооба. Сизди эртең офистен күтөбүз. Кайсы жерде турасыз азыр? Макул, эртең келиңиз, лефт 606 офиске. Достор, биз бешинчи батирдин ээсинин үйүнө келдик. Азыр батирдин документтерин тапшырабыз. Балам менен биз катышып утуп алдык сиздердин эмеден. Чоң рахмат, Аллахтын ыраазы болсун. Кут компаниясынын жалпы жааматына, коллективине, ошондой эле генеральный директор Жоомарт мырзага чоң рахмат, Аллахым ыраазы болсун. Бизди сиздер кандай кубандырып сүйүндүрсөңөр, Аллахым сиздерди сүйүндүрсүн. Какие мир. Кол чаап коюңуздар. Какие мир. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Мен Кут курулуш компаниядан чалып атам. Саламатсызбы? Сиз бир квартира, бир бөлмөлүү квартира утуп алдыңыз. Сиз бир бөлмөлүү квартира утуп алдыңыз. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Ооба, финалдан уттуңуз сиз. Ооба, чын эле. Ушу менен буюрса бүттү. Баардык катышуучуларыбызды текшерип көрдүк. Баарысы айткандары, маалыматтар бизге айткандай эле так экен. Баарысын текшерип, баарысын кубандырып, жетекчиликтин атынан куттуктап кайтып атабыз, буюрса жакшы. Буюрса, достор, биз менен болгула. Дагы көп үй бүлөлөрдү сүйүндүрөбүз деген ниеттебиз. Кут курулуш компаниясына жазылгыла, катышкыла, ойногула. Рахмат. Баарыңыздарга ийгилик.